Bizim pozitif komandasındaki Ahtan Mırza Kırçın Gelosu'ndakken Kandes oda oda Kırkut seninki be? Koroda tam da opıtını emez ne yazdık ki onda Ahtan da be Kanto Ahtan nekrasiyo da etasın oman Hırç Omar da kalam da oda tapa Belki boz uylar olsa Omar da alko bespanda Biz hakkın cılıyor dedik. Jakşı bir kız taperimiz. Öyle jakşı. Smotrin da Nurbayev Slayev. Spasibo огромное, очень приятно. 1-2-3, алло! Керемет! Ва-ва, красавчик! Göçmen halkı baştağan Oyundarın göçmen eli barttağan Ar taraftan gelgen onu ağılı Dastar kondu ıntımağın dağdağan Çirdi çapçı atlar getti dülunu Attı bir tüte alıska uğulu Dene boydu bittir etken oyundar Altarıkta gayri deldi burulu Omar dostum çakırıp, Mikusya dostumuzla birlikte Köçmendir oyunda geldik. Kutlay Bürse Sıkırgı, adı Özgür Gözgür, İpadrom'dur sonu salıp kalanı. Anan Kutlay Bürse Ertek'in 8. sentyabrda Omar Oşol Köçmendir oyununun dünyalık maştabda oyunun Cavuşu'nda Kırgızistan adlı çarmasına kapatmakçı vardı. Buyursa anan Oşol hazır biz bolsa bir gün ertirek gelip bugün repetisyonu otken Ага чейин болсо жана барыбызга билдирүү Кырчын жайлоосуна барып келели деп жакшы бир оюбуз бар, максатыбыз бар, тилегибиз бар. Ысык шорподон челдеп баратабыз буюрса. Анан ушул жактан Instagram жанагы интернеттен көрүп атабыз жакшы-жакшы сүрөттөрдү. Буга чейин тилеги каршы Кырчынга барып элек экенбиз. Ошо биз дагы барып көрүп келели деген жакшы бир оюбуз бар. Кудай буйурса э Омар. Ооба, азыр барып ысык шорп ичебиз. Качеле дебебиз, келиштирибиз деп бизге Микус эжебиз айтты. Микус эже, айме, бу качи Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Сотов. Бизде позитив командасындагы Актан Мырза Турчин жайлоосунда экен. Кандай соду ото? Куруктар өтөт, куруктар. Жакшы эле болот. Кинал. Кинал, бизге келип жатат. Майсалбек көчмөндөр оюнунун жаштар арасындагы уюштуруучулардын бири кандай өттү? Көчмөндөр сен оюнча. Канча күндөн бери байкалсаң? Биз 1 сентябрдан бери ушул жерде болот. Эми эртең акыркы күн келип бул жердин баарын тазалап, жыйынтыктап коюп анан кетебиз үйлөрүбүзгө. Ойдогудай Кудай берсе. Ойдогудай келген коноктордун дагы оозу ачылып, керек болсо баардык ЖМК тарабынан дагы бүт барыгы таң калып оозун ачып турган кезде азыркы тапта. Оозорун жаптар кайра? Жок, жабы эле азырынча. Дагы бир айгача жабышпайт дейм да. Чымыңгыр деп жатат оозорун. Ну азырынча бир аз чымың кирсе дагы. Жайлоонун чымыңдары чоң болот, жок болот. Кай карал? Кишиди аралап турмуз чырайы. Жок, главное киши бир кишилер сүрөп кетпесин. Сүрөйт кишилер. Өзүн кайка алып барасың? Мына кичине арыраак курбай эле анда. Сүрөйт. Сен кайка десең, кай майырдан болобу учурса? Достор, биздин жылкылар эс алып отурат. Адат. Ади. Бүркүт сеникиби? Чей иностранецтердики. Кошуна бакта кеким. Сен кошунасызсың го? Жакшы. Бизде конокто достор Адилет, Адилет. Кандай иштер, жакшыбы? Досуңдун аты ким? Ким? Искадор. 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 Өзгөч аттырбы? Ошон үчүн айтпай жаткандыр өзү. Жок, айттым. Рыскадор эмне түшүндүрөт? Кандай десе? Рыскадор эмне түшүндүрөт атың? Рыскадор. А, Рыскадор. Рыскадырбы? Жок, Рыскадор. Рыскадор. Терадор дегенде. Ага. Достор, азыр могу Рыскадор мырзанын бүркүтү учурабыз. Ушул жерде калат бүркүт. Адилет өзү карап турам деп кошунасы. Кетип калса. А, классташ баласы, классташ досу. Эсче билесиң Адилет кайда жашайт, э? Кетип калса. Жок, азыр бүркүттү биз Рыскадор менен тейтек барабыз, арыраак анан ырыс ышкырса, бүркүт да үйүнө кетип калса. Бүркүт учуп келет. Достор, тейтерде Умар, Адилет жана биздин сонун бүркүт бар. Азыр ырыс чакырат дагы биз чогуу көрмөкчүбүз. Ырыс мынакей жанында. Ырыс, баштайлы анда. Көстүй кетти да. Мына урматтуу жерге кирүүчүлөр, бул балдар бага келгендер, Эрмек Нурбайхылаевден келген балдар өзүн белегин алды. Эмне дейсиң? Эрмек Нурбаевга чоң рахмат. Эн Channel 7 каналындагы буюрса проекттери дагы өнүгөсө берсин. Ошондой эле Байкеге чоң рахмат. Жакшы саркеч кийимдери бар экен. Силерге дагы айтмакчымын. Дордой базары 7-чи проход 613/3. 693. 693 кесиз. Жана бул дроп 13, жана досторум дагы мына бул жерден 30% арзандатуу менен келип кийинип кетти. Сиздерге дагы айтмакчымын, келип кийинип кетле. Чоң рахмат. Excuse me, Sarece, are you from China? No, China, Kyrgyzstan. Kyrgyzstan. Ah, yeah, Kyrgyzstan. It is Central, Nile, Dinaka. Central Asia. Yeah, Kyrgyzstan is capital of Great Britain. Sarece, kanday siz işleriniz, den soğuğun. Siz de bir akta Kırçın Jailosu'nda görüp durganızı kabdan kuanıştavuz. Kaçan geldiniz? Кандай болуп атат бул жерде сонун салтанаттар? Мен келгениме 27-сінде келгем. Август. Августтун 27-сінде келгем. Анан кийин Бишкекке дагы бир барып кайра келдим. Костюмдар боюнча ушул жерде өткөн 4-түндө өткөн ошо Кырчын жайлоосундагы болгон дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун ачылышын ошол жактан жасадык да. Ошондогу 2000ге жакын артисттерди кийинтиш менин милдетим болду.
Excuse me, where are you from? Katay. Katay'dan gelgen bizim konuktur, dostur. Kırgızstan'dır. Siz kim usandı? Katay'a hoş geldiniz. Кин ба бизге талап коюлган заманбап кийимдер болбосун, сахнага ылайыктуу кийимдер болбосун деп. Анан ошон үчүн баягы этникалык кийимдер чогултушту. Биздин милletиз болду дагы, жетпегендерин тиктик жаңы. Оо. Не? Арыз кыздарга. Ах, Омар. Все отказывают, да? Почему-то. Городо там да, опытный эмес, наездик экен. А аттан дуе. Канто атты некрасиво деп айтасың, Омар. Арч. Көрүүчүлөргө салам. Бардыгыңыздар ушундай бир этна кийимдерге өткүлө, кийгиле, жок дегенде баягы дайыма кийип жүрбөсө дагы, жумасынабы, ай сайын болобу, айына бир жолу болобу, бир жолу бир көчөгө, шаарда бир ушундай этна кийимдер менен бир басып койсо, болбосо, болбосо кыргыз эли кайка ортабыз, э? Ошодо. Сайра эжеке чоң рахмат, кубанычтабыз көргөнүңүзгө. Жакшы, жакшы. Ай, Омар тескери карама, баспай. Омар уялып. Кандайсыңар апа? Жакшы, жакшы. Жаштарбы? Кел, Омар. Кел, кой бала. Апабыз. Мен да учурушуп коёюн. Кандайсыңар? Жакшы, жакшы. Кандай жатасыңар? Эмнеде жаа тартылбайсыңар? Тартылмайм. Бүгүнкү ушул жакта кырчын издегем да. Аха. Тет жакта Эрмек Нурбаевдин машинеси деп тет жактан бир машинени көрсөтүп жүрөт. Буйрусу анда ошол машинени айдап кетейин анда мен. Мындай эле жөөлө келгем. Жөө келдим. Я. Кырчын жайлоосунда кандай оюндар, кандай болуп жатат ошо жана кичине айтып берсин апа. Кырчын жайлоосунда мен 3 күндөн бери жүрөм. Аха, аха. Аны ушунчалык бул кырчын жайлоосу Кыргызстанды даңктай бүткүл өлкөгө тиги сыймык менен көрсөтүп керек экен. Ооба. Ушунчалык ыраазыбыз болдук. Кайсыл спорттун түрү боюнча келдиңер? Жаатасыз. Өкөңөр кыз кумай, э? Ооба. Кимгер кыз, кимгер кумай. Чикасы этип, э? Омар да каламдуу да апа. Балким боз үйлөр болсо, Омарды да алып койбойсуз анда. Э, биз акырын күбөйөбүз. Жакшы, жакшы бир кыз таап бериңиз. Жакшы, жакшы. Күйөө бала болуп, бажырайып. Канал улайым. Успехов. Ага. Спасибо. Первый канал, можно сказать, у нас такой блог, да? Ага. Успехов, процветания, так держать, побольше наук, таких, побольше информации нам. Идеи, да, хорошие? Идеи, да, хорошие, да, и побольше кадров, таких хороших мест, хороших мест. Смотрим, да, Нурбаев Лайф? Спасибо огромное, очень приятно. Все, всем можно зрителям привет передать, пацаны. Всем привет, Бишкек, Кыргызстан. Привет, Бишкек. Атыңыз да, бир жолу. Эльзар. Кутман. Кутман жана. Самат. Самат. Биздин көрөрмандар, көрүүчүлөр. Все, биздин көрүүчүлөргө салам, ысык салам. Все, көчмөндөр оюну өнү көрсүн. Алга Кыргызстан, чоң рахмат. Апа, атыңыз ким? Ай Салкын, Кашабаева. Мугалим болуп иштегем, эмгек ардагермин. Азыр пенсиядамын, эс алып. Все, чоң рахмат, Ай Салкын апа. Аттар силердики да, э? Чайып кетип коесуң сразу. Эй, үчөөр чапсаңар ар жака. Только чогу жана. Чогу чапсаңар чогу. Катя баскет. Достор. Чаңылык үчөө мынаке. Бизге жеткен ата салтын мурасы, ыйык сактап урпактарга дейин. Алгалай бер кыргыз эл, азаттыктын жолунда өркүндөй бер өсөлөр, өз тагдырын колунда. Чогу бойлу чогу. Албетте. Көчмөндөр оюну Кыргызстанда ар дайым өнүгүп өсө берсин. Ура! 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 Алга! Алга Кыргызстан! Көчмөндөрдөгү рух берендеги. Ура! Ура! Алга Кыргызстан! Аны 1 2 3
üç, alga göçmendör, he? Bir, iki, üç. Alga göçmendör! Eğer uğursak olsa alga enmek de koy. Bir, iki, üç. Alga! Bir, iki, üç. Alga enmek! Чоң рахмат, Алла Кыргызстан. Мага аябай жакты. Мага аябай жакты, кутуп жайласын. Абасы сонун жылуу кийин болду деди. Кофтам алууга мага нику чакырмак болду. Бул карап турчу, пожалуйста. Мен камерада болоюн. Чындыгында күндүз аябай сонун экен, салкын, прям абасы эми керемет достор. Бул жерде кыргыздын пейили канча кыргыз байкелер менен, достор менен, апалар менен, эжелер менен жолуктук, сүйлөштүк, баарлаштык. Анан Омар досум ысык бир шорпо ичким келдат дегенден Петерде азыр боз үйлөр турат, толтурат. Эми түтүн чыгып атат. Ошол жерде балким казанда шорпо бушуп атса азыр карз болсо дагы, төлөп болсо дагы ичебиз. Книжка жазса болот деп. Жакшы адамдар тамактын үстүнөн келет беле, э? Биз атайын бир где-то 3 сааттай тээт бактын артында туруп турдук. Качан бышат экен да анан байке бышканын көрүп келе калдык да. Омарды атайын жибердик биринчи таанык экен деп. Омар мен кайка урбаса элет, кел эле тамак ичкиле деп эле. Омар, эмнегедир биз мисалы американын оюндарын, американын салттарын билебиз, американ тилин үйрөнүүгө аракет кылабыз дагы, ал эми биздин тил, биздин каада салт калып калгандай да. Бирок ушундай оюндарга рахмат, ушундай билбейм эми ким чыгарды бул идеяны, бирок биздин мамлекетибизге терең ыраазычылык, анын ичинде биздин ажообузга рахмат. Ишилип жакшы, жакшы ойдогудай болуп атат. Кыргызстан өнү көрсүн. 5-6 жылдын ичинде действительно Атамбаевка да бизге рахмат. Чын айтканда ушунча деңгээлге көтөрүп, бизди ушактын көрбөгөн нерселерибизди көрсөттү да действительно. Бул жерден даже биздин оюндарыбызды, даже эме кылгандарыбыздын баары ушул Атамбаевка рахмат да действительно биздин президент. Биздин ажообуз Атамбаев Алмазбек Шашеновичке чоң рахмат. Анан тиги америкалык көрдүңөр да, америкалык жигит моу жерден кыз чындан деди го дейм. Эмени бийлеп, кара жоргону бийлеп. Кара жоргону барганда билесиз го. Э? Сиз мен биледи ошо те? Достор, кырчын жайлоосуна өзгөчө эле Tower Bridge, Умар айтмакчы, Микуса айтмакчы, Бруклинский мост, эми Сан-Францискодогу жана Golden Gate менен өзүнчө эле карабайсыңар, мына сонун көпүрө суу агып атат. Дордойдон атайын контейнер алып келдик кыргыздар. Анан ичине кирели. Я Умар. Көпүрө зверкен. Укканыбыз боюнча бул көпүрөнүн демөөрчүсү Салымбеков Аскар агайыбыз экен. Рахмат. Бар болуңуз.
болсо, анда мен Жербайкен жардам сурайм, албайкен жардам. Yeah. Cool. Okay. Sit through them. What's your name? TJ Moulton. Where do you come from? Wyoming. Wyoming. It's in the United States. United States. Yes. Are you guys sportsmen? A little bit. Yeah. Yeah. Okay. How do you like it? I love it. It's a beautiful country. What about this J-Lo? That's awesome. It's so most beautiful settings I've ever seen. Первый раз, да? First place in Kyrgyzstan. Yes, my first time in Kyrgyzstan. Are you guys cowboys? Uh-huh. Yeah. What's that? Cowboys? Yes. Okay. Пожелания? Couple wishes for our bloggers. We have a channel name is Nurbayev's Life. Nurbayev's Life. Yes. You can check on. It's a popular YouTube channel here. Okay. Are you Norbay? I am Norbay. Yes. Lucky guess. Lucky guess. Удачливый гость, значит, мы. Yes. Да. Very good, lucky guy. Can you wish something for his? For my people. Bloggers. My bloggers. Can you? I'm sorry. My English very beautiful. you know. Can you say something? Hello, YouTubers. Thanks for having us on Norbayev's Life, and hope to meet you soon. Thank you. Thank you for having us here in beautiful Kyrgyzstan, and hope to see you guys soon. And hashtag NorbayevCowboys if you see us on anything. Instagram. Thank you very much. Thank good you. Luck. Welcome to Kyrgyzstan. Yes. Thank you. Yom dada. Мику карап койсоң. Ошо туруп бетиң албай, э? Микутай, бучук мурун, 3 жашар кыз. Бир күндө 100 жыгылып, 100 жолу бок басар кыз деп койсоң. Бок басканбай болот, бактым болот. Бокта тереден бар. Бокто нисте. Сен эме кылды? Бокко жатып алды ошо. Оронуп. Салам достор, менин атым Бегишбек, менин досум Атыбаястан. Жана бул жерде Каспер. Кыскасы достор, биз заманбап тобу. Короче, биз че любой ырдырдап беребиз бир шорпого. Бир порция шорподон берсеңер, кыргыздарга ким жетсин? А? Кырчын жайлоосуна да ким жетсин? А? Бегишбаястан жаман көрбө. Конечно, сен дей окуй албайбыз. Атка аттан, бул батпаттан. Мани бер көп нерсеге билгин душман, душманда сактан. Тазалыкты сакта. Оорыштен ачпа. Барбалдын макта. Всем добро пожаловать в Кыргызстан, приезжайте к нам. Бир азабын тартпа. Уйдо кечке жатпа. Аврора и Салу. Дорогие друзья, это наш прекрасный секунд, жемчужина Кыргызстана. Смотрите, какая у нас прозрачная вода. Hey, jigitler,
sanı sansız çoğuda At üstünü Kırgızkan'a aldırmay Kırgızkan'a aldırmay Kalıstır ışkırıgı, Cangır'da Alğaçkı ulaqa bolğun hareketler Jasalıp jatkan kezde birinci ol bizden kurama Komanda jetip geldi dağı İŋ aluğa mümkünçülük bolğun jok Birok andan kiyin dağı hareketin Ulan tattı geçençimiz bar İŋ başkısı bir beş kerek Kiç aulğa mümkünçülük bir beş kerek İlçin jaman görünüş Ушул жерде орун алып, орун. Ой-ой-ой, Азамат, Азамат, бул жерде өтө бере кереметтүү көрүнүш. Кыргызстандыктар жерден улакты тартып алды жана 7-чи номердеги мекендешибиз Манас Ниязов жаңы гана кара мамыдан оюнга аралашкан мекендешибиз азыр улакты такымга басуу менен атаандаштардын жарым аянтына өтө бир кереметтүү жакшы чабуулчу жакшы жерден бизге бир упай керек, бир упай, бир упай барчасы Азамат. Биринчи упай биз тараптан. Ar taraptan gelgen konuk ağılı Dastarkondo ıntımağın taktağan Çirdi çapçı atlar getti dulunu Attı bir tüte alıska uğulu Dene boydu dittir etken oyundar Altarıkka gayri geldi burulu Burulu Göçmen dördün o göçmen oyunu Азыркы эсеп 7-1 Кыргызстан алды да. Биринчи тайм аяктады, тайм деп атабыз бул. 7-1 менен Кыргызстан алды да. Азыр орун жок болгондугуна байланыштуу орун издеп жүрөбүз анан тааныштарыбыз чалып калды. Азыр бул жакта орун бар деп шакыратабыз. Бул биз менен болгула. Көк бөрү улак тартышты. Аябай сонун болду. Рахмат. Ломба кандайсыз? Сонун. Яшы. Эң жакшы. Кеттик. 1 минут. Разгром, давай, не разгром. Суданхуаныч улы, 5-й. Суданхуаныч улы, мне надо байтон. 11-й гол был.
Dünün sporçusu çınlığına taktikalar Gülüş yasa çatkan al mezgildi Abdan cakşının küçülük cana esip sanları Dağı bir çoğun özgürlüğü Қазақстанның мықты аты бар екен лазер деген. Бұл жерде байкелердің айтуы бойынша ол орында қырғыз аты Қазақстанның осы мықтылары сатып алып тұр да. Өзінің мықтылығын көрсетті лазер, бірақ батыратырымды қоңыраусы мұнда төрт төрт шығып тұрған аттары. Качагулар. Он екі үш. Өзіне кірсе 2 очко кетеді. А, 14, 14, 3. Достор, финал 15-3. Мана сорулорун чагылдырып атат мама кыздын командалары атаган. Мана кызык көрөт. Ойлоо музыкалар. Қалғандығын көрудіңіз, бірақ Қазақстан құрама командасының өкілдері азыр төртінші ұлақты жаратуға өте бір жақсы мүмкіншілік жаралған болшы, бірақ бұл жерде бізден қоңшы өлке өздің өкілдері, бізден ең негізге көкбер ойынша атандаштарыз Қазақстан құрама командасы ұпайды жаратша алған жоқ, жана 5, 4, 3, 2, 1... Кыргызстан курама командасы дагы да болсо ошол жеңишке жетүүгө жакын келүүдө. Тек гана азыр убакты сыртка чыгарып жибергенден кийин ортодогу калстын ышкырыгы жаңырышы керек. Дагы биз расмий түрдө экинчи бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын жеңүүчүсү аталышыбыз абзел. Мына ушундай урматтуу телекөрүүчүлөр, жалпы туугандар деле. Кыргызстан чемпион! Экинчи көчмөндөр оюнунда дүйнөлүк оюнда Кыргызстан көп болуучу дүйнө чемпиону ура! Ийгиликтер күтүп турат деген шектүүбүз бар. Бул биз өзүбүздүн иш сапарыбызда мына Кыргызстан улуттук курама командасындагы улакчылардын ата-энелери менен дагы жакшы тааныш болуп калдык. Аларды дагы бирден куттуктайбыз. Кыргыз элдин эрмеги Кылымдарды кечип өткөн көк бөрү Эр азаматтардын сүйгөн оюну Өркүндөгү ойносун бүт аламда Улуу кыргыз элим көчмөнүм ойноп эр азамат көк бөрү Жарык жылдыз болуп жанып көктөгү тарых бар адынан элим өчпөгүн Улуу кыргыз элим көчмөнүм ойноп эр азамат көк бөрү
Çarık yıldız bulup canıp gök dögü Tarık barağınan elim üç bugün Şamalga jetkirbey çapte Kırgızdı ner azamatte Kuyun salıp mingen attı Gütböy tayga sandı taptı Çaptır çaptır jigit çaptır Kuğan atan daştı kaltır Biyik kılıp kırgız kalktın Bek saktağı nata sal Kırgız eldin ermegi Өткөн көк бөрү Эр азаматтардын сүйгөн оюну Өркүндөгү Улуу кыргыз элим көчмөнүм Ойноп эр азамат көк бөрү Жарык жылдыз болуп жатып көк бөрү Adam baskın köpürüge salım koşkun götürüge toskun karşı çıkkan zattı ukugun jok ötkürüge jürökke jakkan oyun köpürü oynap kaltırbay köptörü bizdin Kur'an dini çempiondoru köngül salbay sen ötpögün köpürü bizdin oyun bizdin oyun bizdin oyun köpürü ay Kuba elim göçmenim oynap gelletir asamat köpürü Агай, биринчи саламатсызбы? Абдан кубанычтабыз. Биздин керемет Сыкөлүскө келип, жаңы эле Кыргызстан курама командасы финалда утуп, дүйнө чемпион болду. Кандай болот? Даярдык кандай байки? Кандай болду? Кандай өттү көчмөндөр оюндары сиздин оюңуз боюнча? Кудай буйрса, мынакей биринчи оюндарда, биринчи оюнубузга 19 өлкө келип берилди. Ушунда 1.5-2 айдын ичинде даярдыкта биз ошондой оюндарды өткөрүп алдык эле. Баары эле таң калды эле, сынагыштар эле көп болду эле. Өткөрө аласыңар, өткөрө албайсыңар, кандай болот экен деп. Ошондо биз ойлоп атканбыз, биз 40 өлкө келет болуш керек, 40 тегерегинде деп. 62 өлкөлөр келди. Андан башка бул Россиянын субъекттери менен Кытайдын субъекттерин саналса анда 70 ашып кетти. Бул баягы дүйнөлүк көчмөндөрдүн оюндары Кыргызстан үчүн өзүнчө бир бренд болду да. Буюрса. Кудай буюрса бренд болуп атат. Кореядан келгендер таң калат айтып атышпайбы. Биз ушу чоң акчабыз менен биз ушуну жасай албайбыз дейт. Муну силер эле жасайласыңар эмне үчүн деген бул силердин жашоо салтын турбайбы деп. Буюрса. Элик алга Кыргызстан дагы бир жолу. Биздин курама командабыз эң мыкты экенин дагы бир тастыктады, далилдеди. Биздин аттарга, биздин аттарды сатып ойногон күндө дагы биздин жигиттер жаңы эле бир жакшы маалымат уттук. Сөзүн жакшы көрсөтүп, сөзүн аралчы. Эң мыкты оюнчу биздин Манас аттуу мырза болду 70 номерде. Ал эми эң мыкты ат деп, эң мыкты ат деген наам бар экен. Лазер Казакстандан болуптур. Болгондо дагы биз угушубуз боюнча, маалымат боюнча Лазер Туралекен. Чын маалымат экен. Лазер кыргыздын аты экен, урматтуу достор. Болгону шартка байланыштуу сатып алыштыр. Ошондо ат да кыргыз, оюнчу да кыргыз, чемпион, дүйнөнүн чемпиону дагы Кыргызстан курама командасы. Албетте Казакстан сиздерди сыйлайбыз, бирок бүгүн Кудайдын буйругу менен жеңиш биз тарапта. Рахмат элем. Бизде чогуу көк бөрүнү көрдүк Улан байке менен. Улан байкебиз, Улан Эралиев байкебиз дүйнө чемпиону. Кандайсыз Улан байке? Жакшы, рахмат. Жакшыбы? Ой. Дүйнөлүк экинчи көчмөндөр оюнунда куттап кетейин. Ооба. Чемпиондукту пайдаланып калам. Баардык жеңиштериңиз менен дагы куттайбын. Кудай буйурса. Кыргыздын улуулугун кийинки биздин келечектеги уктуктан улантууда десек болот. Буйурса. Ар дайым ушул жеребиздин алдында чогуу бирдикте кызматтабыз. Куттуктайбыз. Улан байке өзү дүйнө чемпиону. Сиздей болгон биздин мырзалардай болгон мыкты мырзалар көп болсун. Алга Кыргызстан байке. Алга тамаша болсун. Рахмат, айтканыңыз келсин. Достор, алдыбызда Манас Ниязов көчмөндөр оюнунда
көп бөрү оюнунда, өзгөчө финалда мыктылыгын көрсөтүп барды оюндарда жакшы оюн көрсөткөн мыкты чабуулчу мырза Манас. Чын жүрөктөн чоң рахмат сага, куттуктайбыз. Ошол күнү Тилекке каршы жаныңа жолай албадык. Айтчы Манас, кандай болду? Буга чейин канча даярдандыңар? Өзүң ушул көк бөрүдө спортто канча жылдан бери машыгасың? Көрдө ал командага 6 жыл болду кошулганына. 6 жылдан бери ойноп келем. Жылдан жылга үлгү алып, жылдан жылга опыт алып келе жатам. Ал бул болгон көчмөндөр оюнун аябай күткөнмүн. Ушул оюнга сборныйга кошулсам экен деп аябай күтүп, ушул казактар менен беттешишти аябай ушул күндү күтүп жүрдүм эле. Ошол күнгө сборныйга кошулуп 2 ай тренировка кылдык. Аябай кыйналдык. Канча кыйналсаң ошончо жеңишке жетет экенсиң. Анан ошол күндү аябай күтүп, казактар менен беттешип жеңишке жеттик. Демек сен биринчи жолу курама команданын ичинде ойнодуң, э? Ага, биринчи жолу. Кандай экен курама команда? Ар кайсы региондордон келген балдар да, э? Баардыгы биригип бир ынтымактуу команда болдуңар. Баары ынтымак болдук, 2 ай жүрдүк, 2 айда баарыбыз ынтымак болдук, бири бирибизге бир туугандай болуп калдык. Ал баары күчтүү балдар, кыйналбайт дейсиң, баары эле күчтүү болсо бири бирине жардам берип кыйынчылык болот. Ооба. Жана Манас мырза, азыр видеодон дагы коюп беребиз. Тиги тайказанга эмне улакты ыргытканда кулап баратып ат менен сиз билеңиз сен аттын жамбашы дагы түртүп киргизип койгон. Аз жерде мына жаракат алып кала жаздады. Эң башкысы абайлаш керек. Жана бул жерде мына Манас Ниязовтун бойко аталган аргымагы дагы бул упайга тиешеси бар десек жаңылбайбыз. Ошол мен болчумун. Ал атын жардам берип койду, атын жардам бербегенде ал түшпөй калмак. Ат менен репетиция кылгансыңар да буга чейин, э? Ат менен сүйлөшкөнсүң да, э? Ат менен сүйлөшкөн эмесмин. Жамбаш менен эс. Атын өзү кичине түшүнөт көп нерсени. Сүйлөй эле албайт, калган нерсени кыла алат. Кудай берсе. Атыңыздын аты ким эле? Бойко. Бойко. Канчада? 5-те. 5-те. Манас мырза, дагы бир жолу жалпы команданы, жалпы ушул көк бөрү федерациясын, жалпы кыргыз элин чын жүрөктөн кыргыз элинин атынан сиздерге рахмат айтып коюуга уруксат этиңиздер. Команданын капитаны ким эле? Тыныч. Тыныч Байкебеске терең ыраазычылык жана эң мыкты чабуулчу Манас мырза. Укканыбыз боюнча сиздин байкеңиз дагы бир тууган. Ал дагы көк бөрүдө катышкан, э, байкеңиз? Ооба, менин 4 байкем бар. 4 төрттөн көк бөрү чабат. Ошолордун артында жүрүп мен үлгү алдым. 4 5-1 туугансыз. 5-1 туугансыз, 5-5 тең чабабыз. Азаматсыз. Ошо 4-төн артында жүрүп үлгү алдым. Атам да улакчы болгон, атамдан шылып. Манас мырза, көз тийбесин жалпы үй бүлөңүздөргө, атаңызга, байкелериңиздерге. Сизге буйруса мен ойлойм, келечекте дагы көп ушундай көк бөрү боюнча балким олимпиада киреби кирбейби, келечекте ошол кирип калса да сизди дагы ошол эң мыкты чабуулчу, балким капитан катары курама командасы көрөбүз деп ишенебиз. Ошол Манас, рахмат сага, ийгилик. Азаматса, мен чындыгында көрдүм Казакстан менен Кыргызстан ойногондучу. Анан көк бөрүдө билбейм, мана сен жанакы биз футболдо Криштиану Роналду Месси дейбиз го, ошондой сыяктуу эле бизде көк бөрүдө сен келсиң да, сен жана биздин балдар да. Ошол биздин көк бөрүнүн криштиги Мессиси Манас мырза, көп гол киргизген бомбардир. Чоң рахмат, алга Кыргызстан, бир болуулу бар болуулу, э, чоң рахмат. Кудайдын буйругу менен Омар досум чакырып, Микуся досубуз менен биргеликте көчмөндөр оюнуна келдик, э? Кудай буйурса Ысык Көлгө. Азыр өзүңөр көрдүңөр ипподромдун сонун салып калганы. Анан кудай буйурса эртең 8 сентябрда Омар ошол көчмөндөр оюнунун дүйнөлүк масштабтагы оюнунун жабылышында Кыргызстан аттуу чыгармасын аткарып бермекчи. Кыргызстаным,
uyan, baktığımday duyan. Uça bir obolon, bardığı omolon.